Алла субханаху ва таала момун пенделерине эскертип атат, насаат алышсын, Алла Тааланын эскертүүсүнөн жүз үүрүшпөсүн, Алла Тааланын аяттарын тамаша кылып албасын, оюн кылып албасын. Алланын дини, Алланын аяттары, Курани Карим, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шарияты тамаша эмес. Буну, Алла Тааланын аяттарын, насааттарын сизче мына шылдың кылбаңыз. Куранда айтып койгон бул: бул тамаша эмес. Бул Курани Карим чечкин, адамдын маселесин чече турган, адамдын бакты, бактысыздыгын, дүнүйө акыретин чече турган китеп. Бул ак менен караны ажырата турган, пайда менен зыянды, бейиш менен дозокту ажырата турган китеп, жөнөкөй эмес. Чечкиндүү китеп бул, ар бир өкүмдөрү кескин түрдө. Бул тамаша эмес сизге. Куранда айтат: Алла Тааланын аяттарын силер маскара кылып албагыла, тамаша кылып албагыла. Алар бул тамаша эмес, бул серьезный нерсе, бул маани бере турган нерсе, көңүлгө ала турган нерсе, үстүртөн кош көңүл боло турган нерсе эмес бул. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. Алланын силерге тартуулаган неаматтарын эстегиле, эстегиле Алланын неаматтарын жана силерге түшүргөн Курани Карим жана сүннөт, даанышмандыкты дагы эстегиле. Бих, Алла насаат айтат Куран менен жана даанышмандык, Курандын сырлары менен. Алла Тааладан коркуп, күнөөлөрдү таштагыла, ширкти таштагыла, капырлыкты таштагыла, чоң күнөөлөрдү, кичине күнөөлөрдүн баарын, арамдын баардыгын таштагыла. Жана бекем ишенип койгула, Алла Таала ар бир нерсени билүүчү, ар бир нерсени билүүчү. Жакшылык кыласызбы, сөзсүз кайтарылат. Жамандык кыласызбы, сөзсүз кайтарылат. Жамандыкты таштадыңызбы, бул дагы кайтарылат.